Soğunçoğu kanavağan katındı katın debe. Kamçı kayrattı bolso katın uyattı olat. Bunu Kırgız yazgan emes. Bunu onun çıkastı bütüp atistat koluna tiygen kişi bunu yazgan emes. Bunu koridorda kaçıp jürüp okuyan bala yazsa gerek, ya bir kız yazsa gerek. Onun avtorların cevapkarçılığında al. Bilim beri ministerliğine de geçerliği dövmez. Al tek avtorların gitti, özleri çıkarat. Kim kalanlayı çıkarat da. Demek avtorlar kazançının öz erki kaydan kulak çıkarsa degendeyi kadamga barışkan okşaydı. Amansızdar mı? Buna bul üybülölük tarbiyadagı pedagogikalık maseleler degen keremet atalıştagı kitep bizge görüşçüler öz tarafından sunuştaldı. Bu yerinde el murası bala tarbiyalığı bağlı karajat dep yazılıptır. Kitepçin avtorları Taşkömür Şaardık Bilim Berüü Bölümünün başçısı Nurbek Joşbayev jana Bilim Berüünün atleştigi Baarkan Sadirova. Gelecek mundu tarbiyalığı ordu çoğun delgen bul kitepçin açılışı Taşkömür Şaarında ötköndügü sosyallık tarmaqtarıda yazıldı, tarqatıldı. Kitepçin açılışına jönököy Katardağı muğalimderden baştap ilimi kızmatkerler katışıp, jılu pikirlerin bildirgeni aytıldı. Kaalo tilekter, mıhtı degen barmaqtar basıldı. Kitep pedagogdorgo, klass jetekçilerge, jetekçilerge oşondoy эле ата-энелерге арналары жазылган. Айтмакчы авторлар бул эмгекти Кыргыз Республикасынын президентинин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыктын уландысы катары сунушталып жатканын белгилешкен. Баланын адеп ахлактык өнүгүүсүн камсыз кылууга багытталган эмгекке эчен деген мээнет укмусудай убакыт кеткендир. Бирок ушундай убакыт коротуп, көздүн майын агызып, эл үчүн болгондо да өсүп келе жаткан муундардын келечеги үчүн эмгектенип жатышкан агартуучулар ата-бабадан мурасталып калган акылман ойлорду, макал-лакаптарды иргөөдө, изденүүнү жакшылап жашасса болмок экен деген ойго келдик. Дегенибиз ар бир адам акылына кыттай куюп алуучу кемеңгер саптардын арасында кемчиликтер да толтура экендиги социалдык тармактарда айтылып, жазылып, көрсөтүлүп да жатат. Айрыкча китептин аялзаты тууралуу жазылган макал-лакаптарында кадырман айымдардын укугун тебелеген саптардын көп кездешкени өсүп келе жаткан муунду тескери жолго түртпөйбү? Маселен, согончогу канабаган катынды катын дебе. Камчы кайраттуу болсо катын уяттуу болот. Катын өлсө камчы сап, кайрат төшөк жаңырат. Катынга кеңеш салса төркүнүнө көчөлү дейт. Төрөбөгөн катындан улактуу эчки өйдө. Кымызды ичкенге бер, кызды сураганга бер. Бирөөнүн тоогун жесең казбайла, малын жесең кызбайла. Кызылды кийим дебеңер, ашта тойдо бир киер. Кызды балам дебеңер, кайда өлөрүн ким билер. Мындай макал-лакаптарды балдарга тарбия берүү максатында жазылган китептен кездештиргениңизде төбө чачыңыз тик турат. Асылзат айымдардын ар-намысы аябагандай тебеленип калганына ичиңиз ачышат. Мыйзамда да адам укугун басмырлоого жол берилбейт эмеспи? Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 24-чү беренеси. Кыргыз Республикасы өз аймагынын чегинде жана өзүнүн юрисдикциясында турган бардык адамдардын укуктарын жана эркиндиктерин камсыз кылат. Эч ким жынысы, расасы, тили, майыптуулугу, этностук таандыктыгы, туткан дини, курагы, саясый жана башка ынанымдары, билими, теги, мүлктүк же башка абалы, ошондой эле башка жагдайлар боюнча басмырланышы мүмкүн эмес. Басмырлоого жол берген адамдар мыйзамга ылайык жоопкерчилик тартат. Ооба, баш мыйзамда дал ушундай берилген. А биздин каармандар конституцияны окубаган күндө да педагог катары адам укугуна, аялзаттын укугуна доо кетирүүчү калпыстыкка жол бербеши керек эле. Тилекке каршы алешемдик муну менен эле түгөнбөйт. Кыргызда улуумун балдарды тарбиялоодо одоно сөздөрдү таптакыр пайдаланбагандыгы баарыбызга белгилүү. А биз сөз кылып жаткан эмгекте көчө тентектери колдонгон орой сөздөр киргизилип калганы ор коюп көрүнүп турат. Маселен, көп ичинде осурган көтүм сенден түңүлдүм. Көт чечарда керек. Көтү жаман кара көз колдун баарын сасытат. Мактанчактын көтү ачык. Байлыгыңа батегим, бийлигиңе сийдигим. Келечек муунга таалим тарбия берүүчү бул эмгекке камтылып калган мындай сөздөр көзгө илингенде жогорку трибунада айрым саясатчылар козгоп жүргөн маселе жөн жерден эмес го деп калдык. Муну кыргыз жазган эмес. Муну онунчу классты бүтүп аттестат колуна тийген киши муну жазган эмес. Муну коридордо качып жүрүп окуган бала жазса керек, же бир кыз жазса керек. Ал дагы
Дагы бир жетекчинин бир жакшы тууганы болсо керек деп. Биз ушунтип муну кечирели, тигини кечирели, аны кечирели деп отуруп, эртең аңдан ары карай өзүбүз кулап түшөбүз. Ошого жакын калдык. Сабатсыздык желек болуп калды бизде. Мамлекеттүүлүктү жок кылып атабыз. Мамлекеттик түшүнүк калбай калды. Бул эмне деген калпарабыз биз? Муну ал нерсе мусулманчылыкта дагы, кыргызчылыкта дагы өтө туура эмес, жанагындай адилетсиз баа берүү деп коёт. Ар бир эмгек жарыкка чыгардан мурда бир катар ошол тармактан түшүнүгү бар чыныгы адистерин колунан өтөт эмеспи? Биз сөз кылып жаткан үй бүлөлүк тарбиядагы педагогикалык маселелер китебине көз чаптырсаңыз, педагогика илимдеринин доктору Акматов Кыялбек Камутович рецензиялаганына күбө болосуз. Рецензия демекчи латын тилинен которгондо караштыруу же талдоо деп которулат. Жөнөкөй тил менен айтканда көркөм чыгарманын, кино фильмдердин, илимий эмгектердин идеялык көркөмдүк салмагын талдоо дегенди түшүндүрөт. Билим берүү министрлигине караштуу мектептеги билим берүү жана китеп чыгаруу саясатынын башкармалыгынын жетекчиси Кыялбек Акматовго телефон чалдык. Рецензент болгондо мен ал кийинки кошулган жактары анда жок болчу. Макалдары. Бул биринчи келгенде башындагы эле педагогика, үй бүлөлүк педагогикага байланышкан эле маселелери бар болчу. Алары жакшы. Ошону гана билем. Чыгарганда башка макалдар да кошулуптур. Кийин чыккандан кийин көрдүм. Муну авторлор өздөрү кошуп койуптурбу? Менен уруксат сурабайт алар. Рецензент деген эмне? Ал рецензент деген билесиздер канча болсоңуз. Ал деген китепке жөнеле баа берет. Кандай китеп? А чыгарарда авторлордун өзүнүн эрки да. А деги эле сиз ошол макал лакаптарын кошулуп калышын кандай карайсыз? Кыргызда бар эле макал лакаптар, бирок буга кошулбаш керек да. Педагогикалык китеп болуп атпайбы, сунуштап атпайбы, тарбия жөнүндө болуп атат. Анын авторлордун жоопкерчилигинде, ал билим берүү министрлигине да тиешелүүдө эмес. Ал жеке авторлордун китеби, өздөрү чыгарат. Ким каалагандай чыгарат да. А класс жетекчи эми аны окуучуга көрсөтпөй, жакшы жагын колдоно берсин, анан жаман жагын колдонбосун. Сатып албасын эгер ошону көргөн болсо. Авторуна да айтканбыз, байланышканбыз. Эми көргөн жок, көрбөй калыптыз дешет. Эки автор да алар, бирөөсү даярда гана келдиресин кошуп койгонбуз. Эми сиз азыр учурда мектептеги билим берүү жана китеп чыгаруу саясатынын башкармалыгында жетекчисиз да, туурабы? Ооба. Ушул боюнча сиздерде эч кандай жоопкерчилик жокпу? Ал боюнча бизге эмнеге жоопкерчилик болот? Ал деген автордун чеке китеби. Билим берүү министрлиги, билим берүү министрлигинен чыккан, гриф берилген окуу китептерине жоопкер болот. Анан миллиондогон, миңдеген китептер чыгып атат, ал тарбия жөнүндө, башка жөнүндө каалаган жазып чыгарып атышат. Ар бирине билим берүү министрлиги жооп бере берсе кандай болот? Автордун өзүндө жоопкерчилик. Ушундай жооп алдык. Өзүңүздөр күбө болгондой рецензия жазган окумуштуу мындай лакаптардын кирип калганын билген да эмес. Демек авторлор казанчынын өз эрки кайдан кулак чыгарса дегендей кадамга барышкан окшойт. Агартуучу авторлор китепти кимдер үчүн жазып жатканын өздөрү билбей калышканбы деген ой келет. Сабатсыздык желек болуп калды бизде. Мамлекеттүүлүктү жок кылып атабыз. Мамлекеттик түшүнүк калбай калды. Чындап эле сабатсыздык желегин колго кармап, ураалап алга бараткан жокпузбу деген сабол жаралды. НЕП адам авторлор өз пикирибизди билдиребиз десе, биздин редакциянын эшиги дайыма ачык. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, коррупцияга, алешемдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерлеген материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына жазылыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы сканерди күйгүзүп, экранда көргөн ушул QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз жардам бере аласыз. Ал үчүн лайк басып, комментарий калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү WhatsApp, Telegram номерлерге билдирүү калтырсаңыз да болот. Мыйзам сыйлаган өнүккөн өлкөнү бирге куралы.